Ошентип, жаңы доордо жалганчылыкты жойбосоңуздар, кырсык боло берет. Мисалга, кыргыз жери менчиктештирип, бирөөгө сатсаңар, ээлик кылып таштасаңар, бул көктүн билдирүүсүндө бар. Ошол жердин ээлери, жер ээлери, шайыктары, пирлери чарпып коет. Мамлекетте оор жоготуу болот, оор каптайт, экономика түшөт, мамлекет жоголуп кетүү коркунучуна туш болот делет. Какшап атсак болбой, кемпир абадты ээ кылып салды. Ал кудайдын берген байлыгы, алтын, көмүр, кен деп берилет. Аскадагы зоодогу ак мөңгү, кудайдан буйрулган, теңирден буйрулган табигый илим, бул байлык, суулар байлык делет. Бул ырыскыңар деп берилет. Кайтарылат го анын баары. Бирок аалам деген закон, а жердик закон, ушунун баары жалган.